Allah'ım şu çoğulu şuzda günahlardan sebebi, günahlardan keçirişine sebep kılıp, günahlarımızdan cahşı soğup işlerine aylanusuna sebep kılsın. Eğer de ihlas menen Allah için de oltırgan bulsak, Peygamberimizden ubada bar, günahlar keçirilet, cana camandıklar cahşı işke abalgan abal, aylangan abalda bulcadan turağızdı. Şu inşallah her bir ele amalda negiz, Allah amaldan adevi, tertibi, cana ihlas içki dünyanın Allah için bolusu kendi. Bugün inşallah biraz olsa da tövbe boyunca söz kılalı. Sebebi tövbe, bilesler tövbe degen söz özü kaytu degen söz. Bendenin Allah Teala'ya bolgan kaytusu. Karangı yoldan carık yolga kaytu. Aldanıp cürü örbesten bir adamda misalı körüp dursanız, karap dursanız az aldan odat da, siz al bizneste biles. Bravo, al boyunca siz çevirsiz, gözünüz açık ile körüp duras bul aldan odat. Karap durur beste dura. Ana balkim kaytkanga çakras, et uğan koy anday kılbı aldanıp kalı atasın. O şunda öyle şeytanga aldanıp atkan, napsige aldanıp çatkan, düğünüge aldanıp çatkan, adamdardın çındık yolu, oşo aldanudan çıkuğunun yolu tövbanın eşiği de. Eğer tövbaya geletirgan bolsak, anda bardık meselemiz bizdeki çeçilet. Tövbanın içinde düğünü ahiretimizden ilgili getirat. Tövba tövba dese cönele bir söz emez, cönüke inerse emez. Balkem Kur'an-ı Kerim'deki bütkül peygamberlerden kılgan çakırığı, peygamberler emni için gelgen, adamlar da baktsızlıktan baktılıkla cetkiri için. Jaşo buzulup ketken, baktsızlıkka tüşüp kalgan, düşmandık, jaşo mamilesi, içki dünyası, akiretini buzu atat, adamlar ziyandın içinde. Oşol ıplastıktan, oşol madaniyatsızlıktan, oşol baktısızlıktan, baktululukka cetkiri üçün peygamberler keletele. Peygamberlerden bağrının çakırığı, alardın bağırdığının moynundaki milleti, misiyası mındayı çaytkanda. Emne golgon istagfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Rabbinerden keçirim surağıla, anan Allah'a karay tövbe kılgıla degen çakırık bolgonda. Bütkül peygamberlerden davatının, çakırığının kulasası, natıcası tövbe kalıp gelir. Sebebi adamdın jaşoodogu bolup atkan abaldar adamdın amalını jaraşa bulur. Amalıbızdın küzgüsü. Kanday Allah menen bolgon bizdin mamileyiz bar. Allah'ın hükümünü özüne baylanıştu, mahluklarına baylanıştu. Kanday atkarıp jatabız. Mına oşonun akıbeti, oşonun küzgüsü bizdin jaşoobuzda akıbal katarı görünüp durat da. Kıyınçılıkta jüröspü? Demek amalınız naçar. Oşo akıbaldın jaman boluşu, amaldın jaman boluşuna. Eğer de oşo amalınızda durustay turgan bolsok, akıbaldın bari çeçilet eleden. İndiyada dağı bolgun okuya, İndiyaga gelip, Angliyalar gelip, özünün kolonyanın aslına girgizip, kısas Angliyalar kolasına çüşüp alganda, oşonda buyruk çıkkan, oşo zamana dağı başkarı uçunun, İndiyanın başçısının, jana ağa tiyişti bolgun tuğanın bardık öltürülsün depçi. An oşun tip Nizamuddin degen yerde, Delhi'de, oşede Nizamuddin degen ayılda, bir İsmail degen, rahimahullah bir imam bolgun. Al duası kabul, ata Allah Teala'ya yakın bir oğluya pendelerden bulgunda. Oşol meçitti kurgan, meçittin yerin bergen kocoyunu, bul dele oşol kuda bolup etken, oşol zamana dağı başçıga, padişaga. Anan alın dele ölümüne çeşim çıkıp kalan. Bul emne kılam dep, iki caka çurkap çürse, adamlar kavar aytat, sen imamından barıp, moldodan dua albaysın be. Andan dua kıldırıp alsan, kudayın buyursa, maselen çeçilet, aga joluk deydi. Desanan gelip joluk at, maga dua kılıp koyunuz, uşunda kıyınçılık bolup atat, Allah Teala uşul kıyınçılıktan çıkarsın dese, al dua kılıp ayt da, men koluma neşteke gelbeyt deyip jönötü yet. Anan eldir kayra aytat, sen anda barıp, kantip uşu kıyınçılıktan çıkının jolu kaysıl, uşu onu sura. Deyit, anan gayra gelet. Gelip anan aytsa, anan al ağa vazife amaldardı beret. Sebebi urmatı tuğandar, bizim dinimiz İslam dini. Negizinden ele negizi din. Murdat'tan beri gelatkan, cana Muhammed Aleyhisselam'dan beri gelatkan, Kur'an-ı Kerim, Allah taraftan çürülgön, pendelerge verilgen din, ul ortomçusuz da. Tüz mü tüz Allah mene mamile de.
баягы христиандардай бирөөгө барып күнөөңдү айтып берип койсоң болду, кечирдим десе кечирилип кетип кала турган, же шуфкуф кылса эле адамдын жашоосу өзгөрүп оңолуп түз жолго түшүп кете турган андай дин эмес да биздикичи. Биздин дин Алла менен пенденин түзмө түз ортодо байланышы бар. Ортомчусуз, тууганчылыксыз Алла менен. Же ушул жакшыбы? Мисалы президент менен түзмө түз ажоо менен байланышкан жакшыбы же ортомчулар аркылуу жеткен жакшыбы? Туура түзмө түз Алла менен. Ким эле болсун Аллага тоба кылып Аллага кайрылса анын маселеси чечилет да. Анын дубасы Алланын алдында кабыл тосуп алынат. Бирок тоба кылыш керек да. Күнөөдө жүрө бербеш керек пендечи. Анан ушинтип кыскасы жолдома айтат, сен Алладан кечирим сура дейт. Истигфарга отургузат, Алладан кечирим сура, жашоодогу арам нерселерди жок кылгын деп айткандан кийин анан барып анан ушинтип амалга отуруп эртең менен кечки баягы зикирлерди берет, Алладан кечирим сурай турган амалдардычы. Ошолорду кылып отуруп Алланын өкүм менен анан таза чыгып кеткен да. Соттагы болуп, таза болуп, эч бири өлтүрүлбөстөн, камалбастан таза чыгып кетип анан ошол жерге анан жерлерди берген, бактарды берген, азыр барсаңыздар чоң меркез болуп калган Низамиддиндечи. Ошо жерлердин баарын ошол киши берген да. Исмаил рахматалла, Ильяс рахматаллинин атасы болот. Мындайча айтканда, урматтуу туугандар, тобага Алла субханаху ва тааланын бүткүл кыйынчылыктан чыгышы, рызкынын мол болушу, асман эшиктердин, берекет эшиктердин ачылышы, бала чаканын көп болуусу, ушунун баардыгы истигфарга, тобага Аллах таала убада берген. Адам баласы же такыва болот, же күнөөкөр болот. Туура? Кээ бир адамдар өтө такыва, күнөөдөн өтө алыс, өзүнө тарбият кылып алган. Кээ бирлер ал даражага жете албай, кээде күнөө, кээде жакшы иш, кээде күнөө, кээде жакшы иш менен алектенип жүрөт. Кайсыл убадаларды Аллахым такыбачылыкка берген болсо, ошол убадалардын баары тоба кылганга да берилген да. Такыба адамдарга жолдун ачылышы бар. Такыба адамдарга кайгысын Аллах таала кубанычка алмаштырып берүү бар. Күтпөгөн жактан рызкынын жеткирүү убадасы бар. Ошондой эле ман лазимал истигфар, ким Алладан көп кечирим сураса, Алладан дайыма кечирим сурап жүргөн болсо, тоба көп кылса, Аллах таала ага бүткүл кыйынчылыктан жол ачып берет дейт. Аллах таала анын кайгысын кубанычка айлантырып берет. Күмөн кылбаган, күтпөгөн жактан ага рызкыларын жеткирет дейт. Демек же такыба болобуз, же истигфар кылабыз. Экөөнү бири менен Аллах таалага жетебиз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Алладан кечирим сураш керек экендиги зарыл болгондуктан, тоба кылуу зарыл болгонду түшүндүрүш үчүн айтат, чындыгында мен күндө 100 жолу Аллага тоба кыламын дейт. Мухаммад алейхи салам, сиз менен биз кимбиз да? Туура, бизде өз алдынча тоба кылыш бул жакта турсун, намазда туруп деле тоба кылбайбыз да. Бир декени кылайын деген адам намазга туруп деле ошо намазда деле ошо күнөөсүнөн үзүлбөй атат да. Болду ушуну кылбайм деген ниетте дагы намазда турат. Дагы эле ниетинде турат. Намаздан кийин дагы эле ушул ишимди кыламын депчи. Пайгамбар алейхиссалату вассалам өз алдынча 100 жолу күндө мен Алладан тоба кылам, Алладан кечирим сураймын дейт. Абдул ибн Убайд ибн Умайр рахимахулла айтат: "Кала Адам салаватуллахи ва саламуху алейхи. Адам атабыз мындай деп Аллага кайрылды. Я Раб, о Раббим. Иннека саллатта алейя иблис. Чындыгында сен мага иблисти, шайтанды үстөм кылып койгонсуң." Туурабы? Шайтанды бир аз үстөмдү көр. Кандай? Биз аны көрбөйбүз, ал бизди көрүп турат. Бизге ар кандай ойлорду салат. Ошо ой аркылуу биз азгырылып кетебиз. Шайтанды сен бизге үстөм кылып койдуң. "Вала астати ан амтаниа минху илля бика." Мен шайтандан сен аркылуу гана, сенин гана жардамың менен мен шайтандан эме коргоно аламын, андан сактана аламын. Десе Аллах таала айтты: "Ла юладу лака валат илля ваккалту алейхи ман яхфазуху мин макри иблис." Эгерде сенден кайсыл эле бала урпак тарай турган болсо, бала төрөлсө сен аркылуу, мен ага шайтандын, иблистин азгырыгынан сактай турган ага бир периштени өкүл кылып шайлап коемун. "Ва мин курана эсу" жана жамандык жолдошторунан, жамандык алып келе тургандардан сактай тургандарды мен ага өкүл кылып коем. Мындайча айтканда периштелер адамды сактап жүргөн периштелер болот. 10-10 периштелер бар. Анан Адам алейхиссалам кайра кайтарды: "Я Раббим, дагы көбөйтүп берчи" деди. "Дагы жакшылыгыңды көбөйтүп бер. Сенин гана жардамың менен шайтандын азгырыгынан, дүйнөнүн азгырынан сактанамын. Дагы көбөйтүп берген" дегенде Аллах таала тараптан жооп болду: "Ал хасанату би ашри амсалихи ва азидуха." Бир жакшылык 10 эсеге барабар жана мен аны дагы көбөйтүп берем.
Eğer bir jakşılık kılsa senin baldarın, sizler eğer de adam, can adam baldarı bir jakşılık kılsanlar, anı on eseletip durup soğup ordunu berem. Can andan dağı göğütümün. Vassayya bi vahida. Künönü birge bir bulut. Bir künö kılsa bir künö kıldı bulut. Ve amhuha can anı keçirip de asala veremin. Dep Allah da laittı. Dese adam aleyhisselam aittı, o Rabbim dağı göğütüp bergin dedi. Dağı jakşılığında, jardamında, kömögünde körsöt. Degende Allah taala aittı, toba adamdın denesinde canı bolgonga çeyin tobası kabul bola öret dedi. Kaçan ele pende toba kıla versin, anın tobası kabul bola öret. Bu da Allah taalanın meyrimdülüğü de. Eğer künü oldu, misal azı barıp durup bir kılmış kılıp koysanız, memleketi kılmış kılıp durup, barıp oldu emi geçirip koyu kula, ikinci kılmayayım deseniz geçirip koymayıydı da. Durav. Allah'ın benim bu mamile dağı eğer doşundayıp olup kalganda bir günü kıldın bu sözsüz cezasını alasın degenden ne kandayı olup kalmakta. Durav. Kesepeti urpaktarızdan görünüp dursa, yaşoğuzda her bir günün kesepeti görünüp dursa, ahiret tanı cezası alın atıran olup kalsa anda kıyım olup kalmakta. Adam aleyhisselam sıranganda Allah aittı, toba adamın denesinde canı bar uçurda tobası kabul kıla öğret dedi. Anan aittı, o Rabbim dağı göğütüp bergin degende Allah taala aittı, kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim. Aytkın, o menin pendelerim. Zumar suresinin 53. ayetinde Allah taala aytat, o menin pendelerim ellezine asrafu ala anfusihim. Öz jandarına aşa çapkandar. Öz canına ziyan kılgan menin pendelerim. Mındayça aytkanda, kança günö kılsanar Allah'a ziyan alıp kele albaysınar. Meni hiç kanday kıynagan jeriñer jok. İbadi, bar bir menin pendemsiñer. Asrafu ala anfusihim, bolgonu özüñörge zulümdük kılıp atasıñar. Künö kılıp özüñörün jaşoñordu buzup atasıñar. Uşak kılıp ortoñordogu muhabbatty ketirip atasıñar. Intımakty jok kılıp atasıñar. Birönü akısını jep jaşoñorda berekettik ketirip atasıñar. Ar kanday nerselerdi koldonup özüñör densoluñardı buzup atasıñar. Özüñördüñörge, özüñördün janıñarga karşı çekten aşıp atkan menin pendelerim deydi. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın meriminen hiç kaçan ümitiñördü üzbögülü. Allah Teala'nın bizge olgan kayrılı olsa. Allah'ın meriminen hiç kaçan ümitiñördü üzbögülü. İnna Allah'a yagfiru zunuba cemi'a. Çındığında Allah Teala künölördün bardığını keçirüçü deydi. Künölördün bardığını keçirüçü. İnnehu huvel gafuru rahim. Çındığında Allah Teala al. Öte merimdü, öte keçirimdü, öte rahimdü uzat deydi. Degen ayatta Allah Subhanahu Teala Adam Aleyhisselam'a aittı deydi. Bu ayatta çürüşüne ne sebep olgan? İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhum aytat. Vahşi degen adam bar ele. Bul peygamberimizdin avası bolgon Hamza radıyallahu anhun öldürüp koygon ele. Dinsiz bolup çurgan uçurda jaldanıp oşol adamdın öldürüşüne sebep bolgon. Bu nayza atar bolgon. Öte nayzanı tamay atkandıktan oş atayın Uhud soğuşunda jaldan. Deyiz Uhud degen salılaşı bolgon tarıkta, İslam tarıkında. Oşol soğuştun maksatı iki maksat közdölgon. Birinci Muhammed Aleyhisselam'dı peygamberimizi öldürüşeli aleyhizebillah. Se İslam'ın lideri bolçu. İkinci Hamza radıyallahu anhu onun avası usul ekon öldürüş gerek bolçu. O şu ekoğa karşı atayın adamlar dayından kaldı. Peygamberimizi öldürsün İbn Kamiah degen bir atayın jaldanıp öldürücü adamdı dayındaşkan. Al atçan, soğutçan, kural jarakçan adam ele. Anan Hamza radıyallahu anhu öldürsün Vahşini dayındaganda. Vahşi gelip Hamza radıyallahu anhu şehit kılgan. Hamza Razalan'ı öldürgün, içini açıp cüreğünü çıkargan, murdu kulaklarını kesip salgan, öte cıtkıştık bir süretmenin Hamza Radiyallahu anh'ını öldürgün bolca da. Peygamber aleyhisselam Hamza Razalan'ı Sayyid-i Şuhada deyip koydu. Bütkül şehitlerden mırzası bol esep deyledi Hamza Razalan'ı hoca. Peygamberimizin en cakşı körgün tuğandarından İslam'a gelgen, sahaba bolgun, canın bergen avalarının biri bolca da. Öte Peygamberimiz bunun sebebine narazı bolgun ile. Oşol Vahşi, Hamza Razan öldürü olgan adam. Mekke'de Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'e kat yazat. İslam'da kabul kılış için. İslam'dan tunuktuğun, İslam'dan çin ekendigini bilgende anan Peygamber aleyhissalatu vesselam'a kat yazat. Çindiginde men İslam'da kabul kılığını kalıp çatamın. Birok meni İslam'dan Kur'an'dağı sizge tüşürülgün uşul ayat meni tosup çatat dedi. Kabul kılayın desem bir ayat var. Uşul ayat meni İslam'a kiriyodan tosup çatat dedi. Ha, kaysıl ayet Allah Teala Furkan suresinin 68. ayetinde aytkan "Vellezine la yed'una ma'allahi ilahan ahar." Allah'ın pendeleri kim ekendigini bayandap çatıp
Момун адамдар кимдер болот? Ошолордун сыпатыны сыпаттап жатып, Аллах Таала айтат. Алар ушундайлар: "Ла ядууна ма Аллах илахан ахар". Алладан башка кудайларга алар сыйынышпайт. Аллахны таштап коюп, башка кудайларга алар сыйынып, аларга дуа кылып, аларга таянып, аларды чакырбайт. Вала яхтулуна нафса аллати харрамалла илля бил хак. Жана Аллах арам кылган жанды, адамдарды өлтүрбөйт алар. Акысыз. Акынын ордуна болуп калгандан башка, өч алуу башка болсо ал башка. Бирок акысыз эле Аллах арам кылган адамдарды алар өлтүрбөйт. Вала язнун жана зина дагы кылышпайт. Никесиз жакындыкка дагы булар барышпайт. Ваман яфъал залика, ким эгерде ушуларды кылып алса, ялка асама, анда Аллага өтө күнөөкөр болуп жолугат деген аят мени тосуп турат дейт. Вахши пайгамбарга жазып атат: "Ва инни, чындыгында мен ушул үч нерсенин баардыгын кылып койдум" дейт. Мен мушрик болуп жүрдүм, Аллага ширк кошуп жүрдүм, Алладан башкага сыйынып жүрдүм. Мен адамды өлтүрдүм, өлтүргөндө да жөн эле эмес, пайгамбарга душмандык кылып, каршы согушуп, пайгамбардын эң жакын тууганыны Хамза Радиалланы өлтүрдүм. Жана мен зина кылып жүрдүм жашоомдо. Эми мен кантип эми исламга кире аламын, Аллага күнөөкөр болуп жолугуп каламго деп пайгамбарыбызга кат жазды. Жазганда Аллах тараптан аят түштү. Элестетиңиздер, Алланын канчалык мээримдүүлүгү бар да? Ушундай адамга Аллах тараптан Куранда аят түшүп атат. Аяттын түшүшүнө ушул күнөөкөр адам, пайгамбарыбызга душмандык кылып кылыч көтөрүп жүргөн адам себепчи болуп атат да. Аллах тараптан аят түштү: "Илля ман таба ва амана ва амила амалан салихан фа улаика юбаддилуллах сайяатихим хасанат". Ушулардан башка ким тоба кылса, Аллага кайтса жана ыйман келтирип жакшы иш кылса, мына ушулардын жамандыктарын Алла жакшылыкка алмаштырып берет деди да. Тобада Куранда Аллах айткан күнөөсүнү сооп ишке алмаштырып беремин деген. Тоба кылса пенде чындап шарты менен, азыр сабактын аягында иншалла тобанын адептерин айтып беребиз, кантип тоба кылабыз. Кимде ким тоба кылган болсо, анда Аллах Таала тараптан убада бар, жамандыктарын жакшылыкка сооп алмаштырып беремин депчи. Ушул аят түштү Алла тараптан пайгамбарыбызга. Фуркан сүрөсүндө уландырып. Анан бул пайгамбар алейхиссалам ушул аятты вахшиге кат кылып жөнөттү. Десе вахшиден кайра жооп келди: "Бул аятта шарт бар экен. Жакшы иш кылса" деп атат. "Мен жакшы иш кыламбы, кылбаймынбы билбеймин" деди да. "Мен кечирилемби, кечирилбейми" бул аятта анык айтылган жок. Ким тоба кылса, ыйман келтирсе, жакшы иш кылса деди. Макул, мен тоба кылайын, ыйман келтирейин. Бирок жакшы адам боло аламбы, боло албаймынбы, буга мага кепилдик жок" деген жооп келди пайгамбарыбызгачы. Десе Аллах тараптан дагы экинчи аят түштү: "Инна Аллаха ла ягфиру ай юшрака бихи ва ягфиру ма дауна залика лимай яша". Аллах Таала ким алга ширк кошкон болсо, ал адамды кечирбейт. Ширк кылып жүргөн, тоба кылбай акыретке өтүп кеткен, акырет маселеси боюнча айтылып атат да, дүйнөдө бардык күнөөгө тоба бар. Кафир болуп жүргөн адам иманга келсе кечирилет, ширк кылып жүргөн адам ширктен чыкса кечирилет, башка бидаат, чоң күнөөлөр менен алектенип жүргөн адам тоба кылса кечирилет, дүйнөдө кечирилет. Бирок акыреттин маселеси айтылып атат, ширк кылгандан башка кимди Алла кааласа күнөөсүн кечирет деген аят түштү. Кимди эле кааласа кечире берет Алла Таала деген аят түштү. Түшсө факатаба иле вахшийин, пайгамбарыбыз вахшиге ушул катты жазбайды. Жазбайса вахши айтты, бунда да шарт бар экен деди. Мен билбеймин, Аллах Таала мени күнөөмдү кечиришини каалайбы же каалабайбы? Лиман яшау, кимди кааласа деген шарт болуп атат. А мени каалайбы каалабайбы мен билбеймин, менин да күнөө кечиришиме дагы эле убада жок болуп атат дегендей мааниде пайгамбарыбызга кайра жооп келди. Десе Аллах тараптан аят түшүп атат: "Кул я ибади". О Мухаммад, айткын сен: "Я ибади, о менин пенделерим". О вахши, сен да менин эле пендемсиң деген мааниде да. Алладина асрафу ала анфусихим, өз жандарына чектен ашып зулумдук кылган менин пенделерим. Ла такнату мин рахматилла, эч качан ким болбосун, кандай күнөөкөр болбосун, бирок Алланын рахматынан эч качан силер үмүтүңөрдү үзбөгүлө деди да. Алланын бизге кайрылуусу. Эч качан ал менин рахматымдан, мээримдүүлүгүмдөн үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Инна Аллаха ягфиру зунуба жамиа. Эч кандай шартсыз Алла айтып койду, чындыгында Алла бардык күнөөлөрдү кечирүүчү зат деди. Бардык күнөөлөрдү Аллах Таала кечирет деп Аллах Таала убада берип койду.
Анан Вахшиге ушул катты, ушул аятты жазып жөнөткөндө, ал анын ичинде эч кандай шарт жок экен. Алла тоба кылган адамдын бардык күнөсүн кечиришине убада бериптир. Ошондо Мадинага келип, Пайгамбар алейхиссаламдын алдына келип, Мединадан исламды кабыл кылып сахаба болду да. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Сен Вахши деди, мен көзүмө көрүнбө, отурганда аркам отуруп жүргөн" деди да. Сени көргөндө Хамза разияллаху анху менин авамды кайра-кайра эстеп кетип атам, жүрөгүм кыйналып кетип атат, аркам отуруп жүргөн деп дайыма пайгамбарга көрүнбөстөн пайгамбардын артында басып жүргөн да Вахши разияллаху анху. Бирок сахабалардын катарына кошулган. Яны урматтуу уган, бул аятта демек Аллах Таала эч күнөөнү карабастан күнөөнүн кечиришин Аллах Таала убадасына берип жатат. Аллах Мухаммад ибн Абдуррахман ас-Салами айтат: "Мага атам Абдуррахман кат жазды" дейт. Ал айтат: "Мен дейт Мединада пайгамбардын сахабалары менен чогуу отуруп калдым эле" дейт. Анан бир киши айтып калды: "Пайгамбарыбыз мындай деп айтып жаткан уккам: кимде ким өлүмүнөн жарым күн мурун тоба кылсан тобасы кабыл болот деп уккамын" деди. Десе экинчи сахаба айтып калды дейт: "Ооба, мен дагы пайгамбарыбыз мындай деп айткандыгын уккам: кимде ким өлүмүнөн бир саат мурун тоба кылган болсо Алла тобасын кабыл кылат деп укканмын" деди. Анан үчүнчү адам айтты дейт: "Мен да пайгамбардын сөзүн уккамын: мен таба кабылал гаргара таба Аллах алей" — кимде ким жаны гаргара деп коет го, алкымына келип жаны чыгайын деп калган учурга чейин эгерде тоба кылып калса анын тобасын Алла кабыл кылат деп укканмын деди да. Демек тоба ушул учурга чейин тобанын эшиги ачык экен да. Күнөөдөн кечирим Алладан сурап калсак болот экен. Кээде адамдар болот, бейиштик амалдарды кылып-кылып бир кадам калганда бейишке кирүүсүнө күнөө кылып туруп ал тозокко түшүп калат дейт. Тозокко адамдардын амалын кылып тозокко түшүп калат. Кээ бир адамдар болот, өмүр бою күнөө менен жүрөт. Тозокко бара турган адамдын амалы менен алектенип жүрүп, бирок бир кадам тозокко түшүнө калганда бейиштик адамдын ишин кылып коюп, акыры бейишке кирип кетет дейт. Ошол акыркы учур иннамал амал бил хаватим деп амалдар акырына карап эске алынат дейт да. Ошол акырындагы тоба чыныгы тоба болуп эсептелет экен да. Эң жакшы күлгөн акыркы күлгөндөр дейт го. Башка риваятта Мата бин Сумай айтат: "Кана ражулу мимман кана каблакум яъмалу бил мааси" — силерден мурунку коомдо күнөөкөр бир адам бар эле дейт. Күнөө менен алектенип жүргөн бир адам бар эле. Фабайнама хуа ясиру зата яум — ал бир күнү кетип баратса ой келип калды. Мурдакы өтүп кеткен нерселерди эстеп калды. Кандай күнөө кылган, эмне жашоодо жашап жүргөн, ошол күндөрүнү эстеп калды. Эстеп калганан ошондо Аллахумма гуфранака, Аллахумма гуфранака, Аллахумма гуфранака деп үч жолу айтты. О Аллах, сенин кечиримиңди сурайм. О Аллах, сенин кечиримиңди сураймын. О Аллах, сенин кечиримиңди сураймын деп үч жолу Аллах Таалага кайрылды. Ошол учурда буга өлүм келип калды дейт. Өлүм келип анын бардык күнөөлөрү кечирилип кетти дейт. Демек ошо акыркы учурдагы тоба адамдыкы эске алынат экен да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да айтат: "Кимде ким уктар алдында астагфируллаха аллази ла илаха илля хуал хайюл кайюму ва атубу илайхи" деген сөздү бир жолу айтып койгон болсо анын бардык күнөөлөрү кечирилет. Эгерде деңиздин көбүгүндөй болсо дагы, дарактын жалбырагынча болсо дагы, дүйнө жашоосунун күндөрүнүн санындай болсо дагы анын бардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Астагфируллаха аллази ла илаха илля хуал хайюл кайюму ва атубу илайхи деген дубаны окуган болсо дейт. Демек тоба кыла турган сөздөрдү окуп, ошону тастыктап окуй турган болсо күнөөлөрү кечирилет адамдык. Ибрахим алейхиссалам, Исраилий риваяттарда келет, Макхул рахматуллахи алейхи айтат: "Ибрахим алейхиссалам дейт, качанда асмандар дүйнөсүнү кезгенде бир пендени көрүп калды, ал зина кылып аткан экен" дейт. Анан ошо зина кылып аткан пендени көрүп, ички дүйнөсү кабыл кыла албастан ага каршы дуа кылды, куругун дегендей оозунан сөз чыкты. Дегенде ошол пендени Аллах Таала кыйратып жок кылды, дүйнөдөн кетти. Анан дагы бир пендени көрдү, ал уурулук кылып жаткан экен дейт. Ага дагы каршы дуа кылганда Аллах Таала аны дагы жок кылды. Анан Алла кайрылып айтты: "О Ибрахим, да анка ибади" — сен менин пенделерими таштагын. Пенделердин мамилесини, күнөөнүн себебинен эмне болот, кандай болот, аны мага койгун. Сен жакшылыкка чакыра бер, элге жакшылык каалай бер, бирок ушул курут, ушул ыпластык кылып атат, ушул жамандык кылып атат деп сен андай чечим чыгарбагын.
пенделердин мамилесин сен мага таштагын дейт. Фа инна абди байна саласы хисал. Себеби менин пендем 3 мамиленин биринде болот. 3 мамиленин ортосунда болот. Биринчиси кайсыл? Айятуба фатуба алей. Ал күнөөдөн тоба кылып калат, тобасын мен кабыл кыламын. Азырго көзүбүздө алкаш көрүнүп турат, көзүбүздө баш кесер көрүнүп турат, ар кандай көрүнүп турат. Бирок эртеңки күнү балким тоба кылып мен анын тобасын кабыл кыламын. Экинчиси ан астахрижалаху зурия табудуни. Макул күнөөкөр болуп дүйнөдөн өтүп кетет. Бирок бул аркылуу мен ушундай бир урпак чыгарам, ошол урпагы мага ибадат кыла турган болот. Сен буну азыр жок болсун кыйрасын деп атасың. Мен бунун аркасынан ушундай бир урпак балла чаканы чыгарамын, алдын урпактары мага ибадат кыла турган болот. Үчүнчүсү же ага бактысыздык үстөм болуп күнөө боюнча өтүп кетип тозокко түшөт. Үчөөнүн ортосунда 3 мамиленин биринде менин пендем болот. Пендеме сен андай чечим чыгарбаган деген экен да. Ошондуктан акыйда ахлус сунна вал жамаат боюнча эч бир адамды тозокку деп да айтпайбыз. Бул өлдү, бул өлгөн адам, кончинный адам деп айтпайбыз. Эч бир адам туурасында бейиштик, ушул өтө жакшы адам деп деле айтпайбыз. Балким айтканда Алла Тааланын алдында эч кимди мен тазалабаймын, мен ушундай адам деп ойлоймун деп жакшы сыпатын айтабыз. Бирок чечим чыгарып сөз ушул адам бейишке кирет деп Куран хадисте кимди айткан болсо ошолор гана, ошолор туурасында гана айтканга биздин акыбыз бар. Ошондуктан адам баласы Аллах Тааланын рахматынан эч качан үмүтүн үзбөш керек. Иннаху ла яйасу мин рухилла илля алкаумул кафирун. Алланын мээриминен, кечириминен капыр эл гана үмүтүн үзөт деген. Алланын мээриминен үмүтсүз жашоо бул куфурлуктун сыпаты. Капырлыктын белгиси Алланын мээриминен үмүтсүз болуп калуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан, кимде ким күнөөсүнө кечирим сураган болсо, анын эч кандай күнөөсү жок адам сыяктуу болуп калат дейт. Күнөөгө адам баласы тоба кылган учурда ушунчалык Аллах Таала тобасын кабыл кылат, ошол жерди, ошол дене мүчөлөрүн, ошол убакыттын бардыгын унуттуруп салат экен да. Кыяматта бир дагы күбө калбай калат, ушул адам күнөө кылды дегенгечи. Өткөндө бирөө айтат, мен дейт, бир адамдын мурдагы кылган жамандыктарын көрсө бардыгын унутуп коюптурмун, ал жакшы адамга айлангандан бери дейт да. Тоба кылгандан бери мурдагы кылган мамилесин эстетсе мен эч эстей албай койдум дейт да. Анан ошондо ушул хадис эске келди да. Аллах Таала унуттуруп коет да. Жада калса адамдардын да зейни жакшы болуп калат экен ал туурасында эгерде тоба кылган болсочу. Мурда бардыгын мисалы кидайт этип жүргөн, алдап жүргөн, ардеке кылып зыян жеткирип жүргөн, бирок тоба кылган болсо кайра эле адамдар жакшы көрүп калат экен да. Унуттуруп коет экен тоба кылгандан кийин иншаллах. Куранда Аллах Таала айтат өзүнүн чечими. Ва хуваллази якбалу таубата ан ибадихи. Аллах ушундай зат өзүнүн пенделеринин тобасын кабыл кылат. Бул аят, бул Куран чечим Алланын мамилеси пендеси менен болгон. Тобаны сөзсүз кабыл кылат. Жүрөктөн толук ошо ишеним болуш керек да. Күнөө кылгандан кийин өкүнүп алып, күнөөдөн алыстагы күнөө менен улантып, Алланын жакшы кыла турган иштеринен алыстап жүрө бербеш керек да. Балким дароо ушул аятка болгон ишеним пайда кылыш керек. Алла сөзсүз тобаны кабыл кылат деп. Дароо ошол замат тоба кылгандын аракетин кылыш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, хадисте Абу Дауд, Имам Термизи рахматуллахи алейхи риваят кылган: "Ма асарра ман истагфара ва ин ада фил йоми 70 марра". Ма асарра ман истагфара. Ким күнөөсүнө кечирим сураса, ал күнөөдө бекем көп беттенип турган адам болуп эсептелбейт. Эгерде бир күндө 70 жолу кайра күнөөсүнө кайтса дагы дейт. Бир күнөө кылып койду, кайра кечирим сурады. Кечирим сурап тоба кылып алып, кайра дагы ошо күнөөнү кылып алды. Ушинтип 70 жолу бир күндө кылып алса дагы, бул күнөөсүндө көп беттенип дагы эле турат деген адам эмес дейт да. Себеби ал Алладан кечирим сурап атат дейт. Башка хадисте келет, эгерде хадистин маанисинде, эгер силер ушундай эл болсоңор, Аллага бир да күнөө кылбай турган болсоңор, Аллах Таала силерди дүйнөдөн кетирет. Өлүм берип, ибадаттын ордуна бейишти берет да дүйнөдөн алып кетет. Силер деген ушундай бир элди алып келет. Алар алмун Аллага күнөө кылат, күнөө кылгандык себептен Аллага кечирим сурайт. Аллага ошо кечирим сураганы жагып, алардын күнөөсүн кечирет дейт. Аллага ушул жагат экен да.
пенделерди Алла Таала жөндөмүнө күнөө кыла турган бир жөндөм ичке коюп койгон, такваччылыкта жөндөмү бар, күнөө кыла турганда жөндөм бар. Ошо күнөө кылып койсо, Алладан башка эч ким муну кечирбейт. Алладан башка эч бир кудайы жок. Алладан башка мунун күнү өтпөйт. Ошо сезимди билип, бушайман болуп, Алладан кечирим сураганы Алла Таалага жагат экен да. Бул деген урматтаган күнөө кыла берсе боло берет деген сөз эмес. Алланын рахматынан үмүтүбүздү үзбөш керекпиз. Себеби моюндай турган нерсе да, моюндай турган маселе. Биз күнөөкөрбүз, ар бирибиз күнөөкөрбүз. Туура? Өткөндө бир айтып коёт, бир аксакал ажыкка айтып калыптыр да. Ажыга келгенде, умра ажыга келгенде аялдар бети парда менен келсе жакшы экен депчи. Себеп ал жакта баягы тавафта башка жерде ичине аралашып жүргөнгө туура келет да, ыйык жерде, бирок аралашып каласың да. Бирөө аялы менен келген экен, жаш өтө чырайлуу экен да. Анан ошону айтыптыр да, ошону баардыгы канча деген адамдар уже көзү менен карап эле канча зина кылып койду депчи. Десе анан ошо жаш балага айтып аткан экен, тиги бала карап айтты дейт, ата сиз дагы бы деди дейт. Десе анан чыгып айтып калды дейт, сиз дагы бы депчи. Ошо сыяктуу угуучулар да, сүйлөөчүлөр да баарыбыз күнөөкөрбүз да. Туура? Күнөө болот бизденчи. Пайгамбарыбыз айткан, куллу бани адама хаттаун. Адам балдарынын ар бири өтө эле көп ката кылуучу деген. Күнөө бул жакта турсун, намаз окуп атканча ката кылабыз. Туурабы? Намаз окуп атканча ката кылабыз. Могу жерде бир риваят окуп калдык эле. Кимден эле? Рабия радиаллаху анха айтат. Сахаба энебиз айтат. Инна истигфарана яхтаж иля истигфарин касир деп. Биздин бүгүнкү күндөгү Алладан кечирим сураганыбыз дагы көптөгөн кечирим суроого муктаж дейт да. Мындайча айтканда истигфар кылганыбызга да истигфар кылыш керекпиз дейт. Эмне үчүн? Себеби ал мустагфиру бил лисан, ал мусирру ала дзунуб кал мустахзии би роббихи деп пайгамбарыбыз айткан. Тили менен Алладан кечирим сурап жаткан адам жана күнөөгө бекем турган адам бул өзүнүн Роббиси менен шылдыңдашып ойношуп аткан адамдай депчи. Тилинде кечирим сурап атат. Я Алла кечир, туура эмес кылдым деп атат. Бирок ички дүйнөсүндө күнөөдөн кайта элек. Ошо болгон жиркенич пайда кыла элек. Аны чындап эле күнөө туура эмес кылдым, болду, кылбаймын экинчи деген жүрөктө азыркы учурда чечими жок. Андай адам Алла менен шылдыңдашып ойношуп аткан адамдай дейт да. Ошол сөздү айтып туруп, Рабия радиаллаху анха айткан экен, ошондон кечирим сураганыбыз үчүн дагы кечирим сураш керекпиз дейт да. Истигфар кылып атып да биз кечирим күнөө кылып атабыз депчи. Ошондуктан биздин тоба намазыбыз үчүн дагы бир тоба намаз окуш керекпиз да. Ушу тоба намазды да толук кыла албай калдым депчи. Туурабы? Күллү бани адам хаттаун. Ар бир адам балдары көп ката кылат. Хайрул хаттаина таввабун. Ушу көп ката кылуучулардын ичинен эң жакшысы көп Аллага тоба кылгандар. Көп кечирим сурагандар, кайра-кайра Аллага жалдырагандар. Демек натыйжа кандай чыгат? Адам баласынын эң жакшысы көп тоба кылгандар. Сөз бар бир ката кылат. Демек көп тоба кылыш керекпиз урматтуу туугандар. Бизде көп катачылык кетет. Ошондон Алланын мээриминен, рахматынан үмүткөр бололу да. Үмүткөр бололу, дайым Алланын рахматынан үмүткөр бололу. Хасан Басри рахимахулла айтат. Качанда Аллах Таала иблисти, каргышка калган иблисти, шайтанды Аллах Таала түшүргөндө, бейиштен кууп чыгарганда, ал Аллага минтип кайрылган дейт. Би иззатика ва азаматика. Сенин урмат даңкың менен азаматың менен касам ичемин. Чындыгында мен адам баласы менен дайыма чогуу жүрө берем, анын денесинен жаны чыгып кеткенге чейин. Ушинтип Алла касам ичкен дейт, сөз берген дейт. Мен эми ошо адам себебинен сенин рахматыңан үзүлдүм, тозокко болуп калдым. Кыяматка чейин бунун урпагы менен күрөшөмүн, мен денесинен жаны чыгып кеткенге чейин буга күнөө кылдырамын, мен андан ажырабаймын деп касам ичкен дейт. Ошондо Аллах Таала мындай деген жооп берген. Ва иззати ва азамати. Мен да улуулугум жана азаматым менен касам ичемин. Ла ахжабу таубата ан абди хатта югаргара биха. Мен да пендемден тоба эшигини жаап койбоймун, тобага перде тартпаймын, качанга чейин анын жаны оозуна келип калмайынча деди дейт. Ал деле качанга чейин тирүүбү, тобага мен да эшик ачып коерем. Мен күнөө кылдыр, тоба кылам, мен күнөөсүн кечирип коеремин депчи. Ошондон урматтуу тууган, Аллах Тааладан дайыма тоба кылып жүрүш керекпиз. Ошо тобанын иншалла адептери кандай, ошол боюнча кыскача окуп коелу. Тоба кылыштын адеби кандай? Кантип тоба кылыш керекпиз күнөөбүз кечирилиш үчүн? Биринчи адеби бардык күнөөлөрдөн тоба кылалы. Бардык күнөөлөрдөн тоба кылалы. Себеп Аллах Таала айткан: "Ва тубу илаллахи жамиан айюхал муъминун лааллакум туфлихун". Нур сүрөсүнүн 31-аятын айтат. Аллах Таалага бардыгыңар тоба кылгыла.
Алла буйруп атат, мойнуздагы милдет, важип, амал, фарзы айын ар бир инсанга бардык күнөдөн тоба кылыш. Биринчи тоба кылсын, биринчи шарты. Алла Таалага баардыгыңар тоба кылгыла, о иймандуулар, момундар, лааллакум туфлихун, мүмкүн силер Алланын ийгилигине жетишип каласыңар. Балким жашооңорго ийгилик таап каласыңар, ушундай үмүт менен Аллага тоба кылгыла дейт. Ийгилик тоба менен болот, күнөө менен эмес. Экинчи, тобаны кечиктирбөө, эртерээк кылуу. Күнөө туура эмес, мамиледен кийин дароо Алладан кечирим сурап, бушайман болуу. Сен Аллах Таала Куран-ы Каримде айткан: "Иннамат тауба алаллахи лиллазина яъмалуна суа бижахалатин сумма ятубуна мин кариб фаулайка тубу алейхим". Чындыгында тоба Алланын жоопкерчилигинде. Кимдин тобасына кабыл кылат? Бир туура эмес нерсени билбестен кылып алып, андан кийин тезден Алла Таалага, жакын эле убакта Алла Таалага кайткандардан Алла Таала тобасын кабыл кылат дейт. Демек Куран-ы Каримде Алла айтып атат, күнөөдөн кийин дароо адам баласы ошо тобаны кылыш керек. Үчүнчү шарт, тоба эшиги жабылып калганга чейин тоба кылсын. Тоба эшиги жабылгандан кийинки тоба кабыл болбой калат. Жан чыкканга чейин, жан чыгып баштаганга чейин жана адамдын кыяматы башталып калганга чейин тоба кылып калсын. Валайсату тауба лиллазина яъмалуна сайиат хатта иза хадара ахадахумул маут кала инни тубтул ана. Ниса сүрөсүндө Аллах Таала айтат, тоба ушундай адамдар үчүн эмес. Булардын тобасы тоба болуп эсептелбейт. Күнөө иштерди кылат да жамандыктарды кылып те качанда алардын бирине өлүм келип калганда чындыгында мына мен азыр тоба кылдым деп ыйлап калат, булар үчүн тоба жок дейт Алла Таала. Өлүм келип калган учурда, жан чыгып баштаган учурда, адам акыркы замана келип калганда, учуру келип калганда эми тоба кылдым деп ыйлагандын тобосу кабыл болбойт дейт. Төртүнчү адеби дайыма тоба кыла берүү. Себеби пайгамбарыбыз айткан: "Туба лиман вужида фи сахифатихи истигфаран касира". Ибн Мажар риваятында. Куш кабар болсун. Бейиштен болгон туба дарагы болсун. Жакшылык болсун. Кимде ким кыямат күндө амал китебинде көп Алладан кечирим сурагандарын тобаларды тапкан болсо. Астагфирулла деген сөздү ким көп айткан болсо, Алладан кечирим ким көп сураган болсо, ошолорго сүйүнүч болсун деп пайгамбарыбыз айткан. Демек пайгамбар кызыктырып атат тобаны көп кылышка, истигфарды көп айтууга. Эртең менен кечки тесбелер бар. Ошолорду ким толтура албаган болсо, жок дегенде 100 жол Алладан кечирим сурап коюп жатсын да. Субханаллах, алхамдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха илляллах. Пайгамбарыбызга салават, ла хавла ва ла кувват илля биллах. Ла илаха илляллах. Ушуларды толтуруп ким толтура албаса, жок дегенде 100 жолудан Алладан кечирим сурап, астагфируллахны жок дегенде толтуруп жүрсүн да. Истигфарды сөзсүз кылыш керек. Бешинчиси, күнөө жана күнөөлөргө бышайман болуу тобанын адеби. Ошо күнөөнү сөйөнөн адам ички дүйнөсүндө бир бышайман болуу сезимине сезиш керек. Туура эмес нерсе кылгандыктын адамдын ички дүйнөдө ошонун сезими болуш керек. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Ан-надаму таубатун" деген. Бышайман болуу ушул тоба деген. Тоба дегендин аты бул бышаймандык деген. Бышайман болуш керек адам ички дүйнөдөнчү. Анан 6-нчы адеби күнөөнү таштоо. Күнөөнү кылбаш керек. Тоба кылгандан кийин ошону кылбагандын чечимине кылып аракетине кылыш керек, күнөө кылбаш керек. Имам Навави рахматуллахи алейхи айткан: "Тобанын шарттарынан күнөөдөн адам үзүлүп ошол учурда токтош керек" дейт. Жана тобасынын кабыл болгонун белгиси да ушул: адам кийин күнөөгө болгон жиркенич пайда болуп калат. Ошол күнөөнү кылгысы келбей калат. Бул тобанын кабыл болгонунун белгиси. Кийинки шарты: экинчи күнөө кылбаганга жүрөктөн бекем чечим чыгарыш керек. Жүрөктөн бекем чечим чыгарыш керек. Себеби Аллах Таала айткан: "Валлазина иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум закаруллаха фастагфар ли дунубихим ва ман йагфиру дунуба илля Аллах ва лам йусиру ала ма фаалу ва хум яъламун". Качанда уятсыздыкты кылышканда же өздөрүнө зулумдук кылып алганда Аллах Тааланы эстешет. Жана күнөөлөрүнө Алладан кечирим сурашат. Ким Алладан башка ким күнөөлөрдү кечирмек эле? Жана кылган күнөөлөрүн алар бекем турушпайт. Кайра-кайра кыла бербейт. Вахум яаламун, билип турушуп дейт.
Улаика мына ушулардын сыйлыктары Роббиси тараптан болгон кечирим болот дейт. Демек не болуш керек экен? Адам ички дүйнөдөн чечим чыгарыш керек экен, болду мен муну кылбайм деп. Кайра бекем болуп турбайт дегенде мааниси ушул да. Жүрөктөн чечим чыгарыш керек, мен экинчи муну кылбаймын депчи. А пенде экен, кээде напси азгырып кетет, кээде чөйрө башка болуп кетет, кээде кайра кылып алышы мүмкүн. Бирок бул мурда тоба кабыл болбой калды дегенде мааниси эмес да. Бекем турбайт дегенде мааниси уламалар айткан жүрөктөн ошол учурда чечим болуш керек, экинчи кылбаймын дегенде. Тоба учурунда жүрөктөн болгон чечим болуш керек. Жана Алланын алдында өзүнүн алсыз экендигин ачыкка чыгарыш керек. Удуу роббакум татарра ва хуфья. Алла Таала айткан Роббуңарга жашыруун жана кичипейилдүүлүк менен, алсыздык менен, жалбаруу менен дуа кылгыла депчи. Күнөө кылып койдубу? Аллага эми сураныш керекпи? Демек Аллага болгон алсыздыгыны көрсөтүш керек тобанын дагы бир шарты. 9-чу шарты, эгерде кайсы бирөөнүн туура эмес байлыгын алып алган болсо, буюмуну тартып алган болсо, бирөөнүн акысына кирип кеткен болсо, анда ал нерсени кайтарып берсин же кечирим сурасын. Эгерде материалдык бирдеке тартып алса кайтарып берсин. Эгерде аброюна доо келтирген болсо, ушак кылган, башка кылган, жала жапкан, туура эмес сөздөрдү ар кандай клевета, башка нерселерди кылган, анда барып кечирим сурасын. Ошонун кечиримин алып койсун, кечирим сурасын андан. Болбосом тобасы кабыл эмес. Тобанын шарты 3 же 4. Тобанын толук шарттары 3 болот же 4 болот. Биринчиси кайсыл? Ошо тобадан токтоо. Экинчиси жүрөктөн кылбайм деп чечим чыгаруу. Үчүнчүсү Алладан кечирим суроо. Төртүнчүсү эгерде пенделердин акысы аралашып кеткен болсо, Алланын акысындагы күнөөлөргө 3 жетишти. Пенделердин акысына аралашып кеткен болсо, анда аларды кайтарып берип. Аларды кайра кайтарып беребиз. Буюм тартып алган болсо буюмду беребиз. Эгерде ким экендигин билбей калдык. Кимден мурда тартып алганбыз, кимдикин канча жеп койгонбуз билбейбиз да. Анда божомолдоп туруп ошончо байлыкты эсептейбиз, ушунча байлыкты акысы сиз тартып алгансыз учурунда. Сиздин ээлигиңизге өткөн, сиз колдонуп койгонсуз аны. Аны эмне кылабыз? Ошол кимдин ээлери болгон болсо, ошол ээлеринин атынан мен садака кылып атам деп садака кылып беребиз. Кыямат күндө келип өзүнүн акысыны талап кылганда садаканын сообу анын ордуна берилет да. Кыскасы акысыны кайтарып берүү. Эгерде каза маселелер болсо, намаз окубай койгон, орозо кармаган эмес, анда буларды каза кылып кайра кайтарып бериш керек. Тоба кылгандан кийин жакшы амал кыла баштоо, тобанын адептеринен. Себеби бул жакшы иштер жаман күнөө иштерди жууйт деген Алла Таала Куран-ы Каримде. Жакшылык кыла турган болсок, анда күнөөлөрдү жуйт. Дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир сахаба сураган, о Алланын элчиси, ла илаха иллаллах сөздү айтуу дагы жакшылыкпы десе, бул жакшылыктардын эң жакшысы деген да. Ошондуктан ла илаха иллаллахты да көп айтсак да, иншаалла Кудайым буйрса күнөөлөр кечирилет. Жана кайсыл күнөөлөрдөн Алла перде салып койсо, аны башкалардын алдында ашкере кылмай жок. Эгерде кайсы бир күнөө кылдыңыз, бирок эл билген жок. Аны эми башкалардын алдында ашкере кылып айткандын кажети жок, аны ашкере кылбаш керек. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, Мусаннаф Абдыразакта келген хадис: "Ичтанибу хадихил казурат аллати нахаллаху анха". Аллах Таала аны кылуудан тыйган, тоскон ыпластыктардан силер сактангыла, күнөө кылбагыла дейт да. Кимде ким ушунун кайсы бирини кылып алса, фал ястатир, анда жашырсын деген. Пайгамбар күнөөнү жашырганга буйруган. Туура эмес нерсе кылып алса, аны ашкере кылып, мен мындай кылдым эле, тигиндей кылдым эле деп айтмай жок да. Күнөөнү Алла жашырып койду, болду, башкаларга айтпай эле. Аксары хата ибн адама фи лисанихи. Адам баласынын күнөөсүнүн көпчүлүгү анын тилинде болот дейт. Бүгүн пешинде окулда. Көп күнөө тилдин негизинде болот экен да, тилден болот. Алла жашырып койсо деле айта берет, айта берет. Кыяматта караса ошону да кайра кылды деген күнөө жазылып калат. Ошондуктан күнөөнү кайра ашкере кылмай жок. Анан акыркы адеби тоба кылган адамга ошол күнөөсүнүн себебинен айыптамай жок. Бул мындай киши эле, тигиндей киши эле деп айыптамай жок. Ал тоба кылдыбы? Болду, Алланын алдында таза болду. Эми ага айыптамай жок болот. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айткан, имам Тирмизи рахматуллахи алейхи риваят кылат: "Ман айяра ахаху бидзанбин лам ямут хатта яамалаху". Кимде ким өзүнүн мусулман бир тууганынын бир айыбынын себебинен айыптаса, ал ошол күнөөнү өзү кылмайынча ага өлүм келбейт дейт. Хадис ичинде айткан, тоба кылган күнөөсү.
мурда күнөө кылган, бирок андан тоба кылды эле. А бул ошондой күнөөкөр эле да, бул тигиндей эле да, мындай эле да деген сөздү айта турган, кайра айыптай турган болсок, анда ошол күнөөгө өзү дуушар болмоюнча ал адамга өлүм келбейт дейт. Ошондуктан тоба кылган адамдарды болду айыптамай жок. Таксыр мындай болуп калыппыз да, тигиндей болуп калыппыз да деп тийишмей жок. Алланын алдына бардыгыбыз пенде экенбиз, ката кемчилигибиз бар экен. Эми тоба кылды, сүйүнөлү, машалла менин бир мусулман бир тууганым Алланын алдына туура жашоону тааптыр деп кайра аны дагы алдыга сүйрөгөндүн аракетине кылалы. Аллахым баарыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин, тобаларыбызды кабыл кылган болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасаната ва кына азабан нар бирахматика.